Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу катышып отургандар! Менде тактоо иретинде эки эле суроом бар. Ошого так жооп алайын деген оюм бар, ниетим да бар. Биринчиси, Жантөрө жолдош, же сизби, же болбосо электр станцияларынын жетекчиси жооп береби? Биздин Электр станциялар акционердик коому ушундай чоң сделкага барганга укугу бар беле? Мындай чоң сделкага барууга укугу бар. Анын Госфонд имущества делегировать этип, бирок айтылган, общий собранияда бекиткиле деп. Мен ошого келатам да. Ошол жалпы чогулуш болуп, чечим бар бекен, жок бекен? Чечими бар общий собрание. Көрсөтө алышабы? Ал чечим болбосо, кредитный соглашение кол кое алмак эмес, болуш керек сөзсүз түрдө. Жок, анткени контракттык келишүүдө ал чечим жок болгондой болуп атат да. Электр станциянын өкүлдөрү, жооп бербейсиздерби? Менде мындай маалымат жок эле, мен тактап берейин. Жок, силер жатка билишиңер керек да, 400 миллион доллар алып атасыңар да. 400 миллион доллар. Мен бул жерге келгениме жаңы эле келдим эле азыр. Биздин жетекчилик эле, генеральный дагы, первый зам дагы жок эле азыр. Иштегениме бир ай болуп калды да. Анткени кечээ күнү Темир Аргенбаевич менен Ольга Владимировна аракет кылышты да түшүндүргөнгөчү. Мен ошонун негизинде суроо берип атам да. Экинчиси, Жантөрө жолдош, ошол акционердик коомдун генералдык директору кол койгонго акысы бар беле ошолордун уставы боюнча ушундай чоң суммага? Уставы боюнча акысы бар, Госфонд имуществонун основной чечиминин негизинде. Осмонбек Мамбетжанович, жардам берип коюңузчу. Сизде, по моему, мен жана көрдүм эле. Ольга Владимировна, сиз жардам бересиз. Ну, гендиректор самостоятельно не имеет права подписывать сделки стоимостью свыше 500, по-моему, миллионов сомов. Они выносили этот вопрос на общее собрание акционеров, и общее собрание акционеров одобрило эту сделку. Вот после одобрения, после одобрения общего собрания акционеров электрические станции заключили с Министерством финансов субсидиарное соглашение на получение этого кредита. Тогда может следующий вопрос возникнуть. А что-то мы в залог ставили, если в случае провала с нашей стороны этой сделки? Залог, они не имеют права ничего выставлять, как вчера Темир Аргенбаевич пояснял, но постановление правительства было принято о выдаче беззалоговой ссуды, беззалогового кредита. Вот у меня устав этого акционерного общества. Тут статья 22, пункт 22.5. Если сделка свыше 20%, то обязательно должно быть решение акционеров. Вот Это вы решение меня у них есть. Да, а вот они не могут же показать. Ну, не готовы сразу ответить. Я думаю, что если они у себя поищут, то это решение есть, потому что у меня, по-моему, где-то есть копия. Если, Мыктыбек Юсупович, вы хотите увидеть, я сейчас поищу. Просто Не, сразу я не могу не, найти вы тоже. Поищите, потом предоставите. Хорошо? И менин экинчи суроом, Сапар Жумакадырович, эми сизге тийиштүү болуп калат го. Мен дагы баарына түшүнүктүү болсун үчүн, бул жерде расмий тилде жазылыптыр, расмий тилде айтайын. Канцелярия советника посольства пишет вам письмо от 31 октября 2013 года. У вас есть, да, это письмо? Мага кошуп коесузбу анан? Мыктай Юсупович, сүйлөй бериңиз, кошулат. Өчүрбөгүлө, кошуп койгула. Есть у вас или нету? МИДдин атына барганы бар экен, от 31-го деп турат. Но это, наверное, то же самое, только в мой адрес тоже пошло одновременно. Не, вот от 31 октября 2013 года. Да. Вот они там пишут: «По указанию Министерства коммерции КНР имеем честь сообщить окончательную позицию китайской стороны относительно вопроса модернизации ТЭЦ». То есть окончательное решение. До этого вся процедура прошла. И они пишут: «Китайская компания Тибея утверждена китайской стороной единственным исполнителем». То есть они пишут окончательное решение от 31 октября 2013 года. У вас есть, да, это? Да, есть. Анда менде суроо болуп калып атат да, Жантөрө жолдош. Кыргыз тарап бүт процедураны өткөргөндөн кийин Кытай тарап айтып атат: «Биз чечтик, Тибеяны бердик», — депчи. Буга кандай түшүндүрөсүз, Жантөрө жолдош? А мамлекет башчыларынын катышуусу менен кол койгон дата ал 11 сентябрь. Ошондон кийин 1,5 айдан кийин подтверждение келип атат, Кытай макул болдук депчи. Бул кредитный соглашение до ратификация эки жактан тең ички мамлекеттик процедураларды өтүш керек. Ошонун негизинде алар өздөрүн извещать этип атат: «Биз өзүбүздүн ички процедураларды бүттүк, единственным является подрядчиком ТВ», — деп. Жок, бул жерде процедура жөнүндө сөз жок, бул жерде подрядчик жөнүндө сөз болуп атат. Жок, ошо подрядчикти алар определять этип, мурун вербальный нота менен июнь айында бир беришкен, анан кийин окончательный бул жана внутренний процедураларды өткөндөн кийин гана берилип атат. Анда эмне үчүн урматтуу Саладин Авазов 16 июль 13 жылы келишимге кол коюп атат анда? Ал жерде чечиле элек экен да андачы. Ал жерде 14 июнь боюнча, датасы боюнча ошибка кетип калышы мүмкүн менде. 13 жылы вербальный нота алган кыргыз жакчы: «Биздин единственный исполнителем будет этого проекта ТВ». Ошонун негизинде сүйлөшүүлөр жүрүп, контрактный соглашенияга Авазов менен ТВН кол коет, бирок ал күчүнө 14 жылы, мен память если не изменяет, мен кызматтан кеткенден кийин 14 жылы апрель айында күчүнө кирет. Ошондон кийин гана бул күчүнө кирди деп эсептелет жана контрактный соглашение. Жок, ал келишимдер кол койгондон кийин күчүнө кирет да. Биз аны ратификация кылып атпайбызбы да, кредитный линия боюнча. Кредитный соглашение до ратификация баардык внутригосударственный процедураларды өткөндөн кийин өкмөт өзүнүн токтомун чыгарып, подрядчикти алардан вербальный нотаны алгандан кийин биз жанагы күчүнө кирүү процесстерин башталган. Ошол жерде мына сиз айткан акционерный собрание болгон, общий собрание, ошол жерден утверждать эткенден кийин гана кредит контрактный соглашение эффективдүү деп эсептелген. А кредитный соглашение эффективдүү болуп январдын 10ундабы же 15 январь 14 жылы болгон. Мен ошондуктан биздин депутаттык комиссиянын төрагасы Улан Бердибаевичке кайрылып коеюн деп атам. Мына бул материалды дагы биз анда өзүбүздүн депутаттык комиссиянын справкасына кошуп коелу. Макул, Мыктыбек Юсупович. 31 октябрь 2013 жылдагы Кытай тараптан келген акыркы чечимдичи. Аны, Мыктыбек Юсупович, кошумча материал кылып корутундуга кошолу, бирок өзүңүз билесиз да, мына корутундуну эми баарыбыз кол коюп бүтүргөнбүз, муну өзгөртө албайбыз. Бирок маалымат катары тиркеп, Мыктыбек Биз тиркеме кылып коелу. Тиркеме кылайлы, ага макулбуз. Токтомго да айтсаңыз болот, токтомго, Мыктыбек. Рахмат анда. Жогорку Кеңештин. Рахмат.